урматтуу депутаттар, биз ушу жаңы шайланып аткан өкмөт саясаттан алыс, экономикалык, чарбалык, социалдык маселелерди чечкенге гана күчүбүздү жумшайбыз деп мен силерге ишенем. Рахмат чоң. Структураны карап чыктым. Ошонун ичинде туризм боюнча кайсы министерствого карап калды? Эч нерсе жок. У меня такой вопрос. Куда делась миграция? Республикалык өндүрүш, суу өндүрүш бирикмеси бар эле. Ал өзүнчө болчу. Айыл чарба тармагын өзүнчө министрлик кылдыңыз, айыл чарба жана суу чарба депчи. Токой чарбасын кошсо боло ушуларга. Реформа деп мына министрликтердин санын кыскартуу бул реформа эмес. Айтыңызчы, энергетика министрин сизге ким сунуштады? Эми саламаттык сактоо менен социалдык өнүгүүнүн кайсыл жеринде точка соприкосновения бар? Бир эле болсо мыйзам тиги майыптарга справка берет да. А калган жагынан экөө эч кандай мындай точка соприкосновения жок. Кутмандуу күнүңүздөр менен Политклиника медиасынын сөйлөп берүүсүн баштайбыз. Биз бүгүн жаңы түзүлгөн өкмөт, өкмөттүн курамы, түзүлүшү тууралуу сөз кылабыз. Бизде мейманда Жогорку Кеңештин экинчи депутаты Равшан Жээнбеков, берүүнү мен Айгүл Бакиева алып барам. Саламатсызбы? Биздин студияга келип маек бергениңизге ыраазылык билдиребиз. Ошо сиз көрүп атсаңыз керек, кечээ өкмөт дайындалды, өкмөттүн структурасы түзүлдү. Ошол боюнча сиздин ой пикириңиз кандай? Бул кандай структура болду? Бизде адатта бардыгын Кыргызстанда президент чечип келген. Азыр биз күчтүү президенттик мамлекет курабыз дегенибиз менен кандайдыр бир ушул бир биздин ушул мурда алсыз президент болуп келип, азыр эле күчтүү президенттик бийлик курабыз дегендей элес калып атканы менен бизде тарыхта адатта дайыма бийликтин бардыгын өкмөттү, жогорку кеңешти, жергиликтүү бийликти, укук коргоо органдарынын бардыгын жетекчилерин баарын президент чечип келген. Азыр дагы дал ошондой эле система бизде иштеп атат. Баарын президент чечет. Ошондуктан мен өкмөттүн курамынан, өкмөттүн программасынан, өкмөткө келип аткан адамдардан чоң эч нерсе күтпөйм. Себеби мен саясатты, саясаттын ичин, өкмөттү, парламентти, президенттик бийликти жакшы билген саясатчымын жана мамлекеттик башкаруучумун. Бардык нерсе президентке байланышкан болот. Өкмөт эч кандай рөл ойнобойт бизде. Алтын баштуу министр келсе дагы ал эч нерсе чече албайт. Бардыгы президентке барып такалат жана ошол президенттик бийлик, президент бардык маселени чечет. Ошо жаңы сунушталган структура дагы ошо президент тарабынан сунушталды деп ойлойсуз да? Бизде ошол парламентке келген премьер-министрлер, министрлер жомок айта беришет. Биз чечтик, жогорку кеңеш чечип атат деп ар кандай коомду алагды кылган, коомго жалган маалыматтарды берген нерселерди айта беребиз да. Бирок мен дагы айланып келип айтам, бардык маселени ошонун бирге менен бирге өкмөттүн курамындагы, структурасындагы, программасындагы бардыгын президент чечкен жана бүгүн дагы президент чечип атат. Ошол структура боюнча оюңуз кандай? Ушундай структура бизге натыйжалуу, анан үнөмдүү өкмөттү алып келеби? Өкмөт кыскарышы керек. Бир эле өкмөт эмес, өкмөттүн чыгашалары кыскарышы керек. Анткени биз аябагандай жакыр мамлекетпиз. Кыргызстан дүйнөдөгү 10 жакыр мамлекеттин тизмесине кирет. $1000 тегерегиндеги ар бир адамга ички дүң продукциясынын туура келиши бул дүйнөдөгү эң жакыр мамлекет дегенди түшүндүрөт. Биз ошол 10 мамлекеттин ичине киребиз. Мындай мамлекетте мамлекетти башкарууга, өкмөткө, өкмөттү кармоого, мамлекеттик кызматчыларга бюджетибиздин 42%ын, бизде бюджеттин 42% кетет мамлекетти башкарууга. Кетиши бул туура эмес жана акылсыздык болуп эсептелет. Сөзсүз түрдө биз мамлекетти башкарууга кетип аткан чыгашаны кыскартышыбыз керек. Бирок ал албетте туура кыскарыш керек да. Бүгүнкү күндө кыскаруу болот деп атат. Кандай кыскаруу болот? Канча акча үнөмдөлөт? Канча мамлекеттик кызматчы реалдуу түрдө кыскарат? Азырынча мен билбейм. Бирок жалпы кыскартабыз деп аткан албетте туура. Мен дал катарында бир нерсени айтып коеюн.
Бардык мамлекеттик башкарууга кирген өкмөт башчылары, президенттер бардыгы айтып келген. Биз мамлекетте башкарууну кыскартабыз, өкмөттү кыскартабыз, чыгашаларыбызды кыскартабыз деп. Бирок тилекке каршы карап көрө турган болсоңор, жылдан жылга 30 жылдын ичинде мамлекетти башкарууга кеткен чыгаша бардыгы жылына өсүп гана келаткан. Ошондуктан азырынча бир аз карап турушубуз керек. Эгерде чыныгы реалдуу кыскаруу боло турган болсо, анда ал жакшы. А бу министрликтер боюнча кандай оюңуз? Мындай 2-3 министрликтер кошуп коюп атат. Мисалы, саламаттык сактоо министрлигин жана өнүктүрүү министрлигин кошуптур, каттоо кызматын ИИМге бериптир ички иштер министрлигине. Мына ушул боюнча оюңуз кандай? Ушул оптималдуу кандай варианттар болушу мүмкүн эле? Биздин мамлекеттик башкаруу системабыз өкмөт аябагандай чоң. Дүйнөдө дүйнөлүк тажрыйбада мамлекетти башкарууга адатта бир 20 ашып кетсе 22% деңгээлинде бюджеттин ушул мамлекетти башкарууга чиновниктерге кетирет. Бизде 42% кетип атат. Бул аябагандай чоң деп айтсак болот. Эми өкмөттү кандай кылып кыскартып атат? Кандай кылып министрликтерди бири-бирине бириктирип, бири-биринен ажыратып атат дегенде мен дагы айланып келип айтам. Бул да жалпысына маанилүү эмес. Анткени структуралык өзгөрүү мамлекетте ошол министрликтердин бирин жоюп, экинчисин түзүп же бири-бирине килигиштирип бириктирүү бул көп да жыйынтык бербейт. Мамлекетте эң маанилүү жыйынтык бере турган нерсе бул бизде биз президенттик мамлекет болгондон кийин ал президенттин эффективдүүлүгү. Президенттин көз карашы, президенттин коомдун алдында массалык маалымат каражаттарынын алдында ачык болушу, президенттин демократиялык баалуулуктарды колдошу. Эгерде мына ушуга окшогон нерселер болбой турган болсо, анда мамлекетте министрликтерди ажыратып, бири-бирине килигиштирген менен мамлекетте эч кандай маанилүү өзгөрүү болбойт. Мисалы, Финполду ички иштер министрлигине беребиз деп атат. Же болбосо кайра кечөөнү айтып калышты, жок, бербейбиз деп калышты. Же болбосо ГРСТ ички иштер министрлигине беребиз деп атат. Бул жалпысынан чоң деле роль ойнобойт. Бул кандайдыр бир майда чүйдө өзгөрүүлөргө алып келиши мүмкүн, жакшы же жаман. Бирок мурда ансыз дагы чоң министрликтерди, өкмөттүн курамын азыр бири-бирине килигиштиргенде бир коркунуч бар да. Орусча айтканда каша болуп калбашы мүмкүн. Ошондон абайлашыбыз керек. Башаламандык жаралып калышы мүмкүн. Анткени бул ойлонбостон туруп бири-бирине бириктирүү, ажыратуу, башаламандык жаратып элге мамлекеттин кызмат көрсөтүүсүн мурдагыдан бир топ татаалдаштырып, оорлотуп иштаса, мына ошондо бийликке аябагандай оор болуп калат дагы бийликтин элдин алдында, коомдун алдында кадыр баркынын түшүшүнө алып келип коюу коркунучу бар. А бул ушул убакка чейин ушул структураны мындай структура ийликтенген беле? Мына азыр деле ошону анализ жасап, ар бир министрлик боюнча ошо жана кыскаруунун саны боюнча жана сиз айткан каражаты боюнча дагы ошондой анализ жүргүзүп анан бериш керек болчу да, э? Адатта структуралык реформаларды жасап атканда дайым эле биз ушундай комиссияларды түзөбүз. Ал комиссиялар бир айлап иштеп чыгат. Андан кийин ошонун жыйынтыгы менен структуралык өзгөрүүлөрдү жасайт. Азыр кантип жасады мен билбейм. Бирок мен ойлойм, мурдагыдай эле болуш керек. Ошол эле комиссия түзүлүп, ошол комиссия карап, кандай өзгөрүүлөр болуш керек, кайсы министрлик кайка кетиш керек, кайсы министрлик жоюлуш керек деп мен оюмча бир изилдөөлөрдү, иликтөөлөрдү, орусча айтканда мозговой атакаларды жасап, карап көрдү болуш керек деп ойлойм да. Азыркы күндөгү кандайдыр бир министрликтердин биригип атышын мен жакшы түшүнүп алган жокмун чынын айтсам. Себеби бир отуруп эле кеңешип келгиле бул министрликтерди бул жака берелиби, тиги министрликти жоюп иштасакпы деп жөнөкөй эле бир чечим кабыл алып койгондой мага элес калтырып атат. Мындай терең анализ, изилдөө жүрбөгөндөй менде бир элес калды. А бул агенттиктер өзүнчө мамлекеттик структуралар бар да, алардын тагдыры кандай болот? Алар ушул менен ушул структура бүтөбү же ушул агенттиктерди жана андай службаларды, кызматтарды дагы карап көрүшөбү? Адатта өкмөттүн структурасы бекигенде ошону менен бардыгы бекиши керек. Бирок азыр менин байкашымча негизинен ушул министрликтерди гана чечти. Кандай министрлер болот? Өкмөттүн мүчөлөрү.
өкмөт мүчөлөрү бар маанилүү да, алар өкмөттө кеңешмеде добуш беришет, өкмөттө чечим кабылдоода алар чогуу чечим кабыл алат. Ошондуктан өкмөттүн мүчөсү болуу бул аябагандай маанилүү. Ал эми агенттиктер, инспекциялар, кызматтар аларды кийинчерээк карап, кийинчерээк чече берсе болот. Менин байкашымча азыр биринчиден министрликтерде чечишти. Ал эми кандай кызматтар болот? Агентствалар болот, жана инспекциялар болот. Аларды иш тартибинде чечебиз деп кийинке калтырып койгондой мага сезилди. Мисалы жанагы финансылык полициясы боюнча мен оюмча али так чечим кабыл алынган жок. Өзүнчө болобу же болбосо ички иштер министрлигине киреби же болбосо башында айтып аткан жанагы жаза өтөө кызматы ички иштер министрлигине кирет деп аткан, ал кирдиби же кирген жок, ал боюнча дагы бир аз түшүнүксүз маселелер калып калды. Ошондуктан мен ойлойм, алардын көпчүлүгү иш тартибинде чечебиз деп калтырып коюшту окшойт. Кандай реформа болбосун, ал ошол аны жүргүзүүгө, ишке ашырууга каражат керек болот да. Мына өткөндө бир талкууда мурдагы өкмөттүн мурдагы аппарат жетекчиси Бакыт Аманбаев Кумтөрдөгү Кыргызстандын үлүшүн сатуу акцияларын сатуу тууралуу сөз козгоду да, ушундай жолдор менен каражат табылабы? Табылбайт. Мен ошол Бакыт Аманбаев мурда аппараттын жетекчиси болчу, азыр эми кызматта болбой калды. Чогуу Азаттык радиосунда сүйлөп атканда айтып калды, ошол Кумтөрдүн акциясын 700 миллион долларлыгын сатууну сүйлөшүүлөр жүргүзүп атабыз деп. Биринчиден бул бат чечиле турган маселе эмес, бизге азыр бат акча керек. Анткени чынында эле реформалардын бардыгы структуралдык өзгөрүү болсо дагы ал каражат тарап кылат. Өзгөчө кыскартууга келе турган болсо каражат талап кылат. Себеби кыскартууга келгенде биз ошол кыскартып аткан мамлекеттик кызматчылардын тиги эмгек мыйзамына ылайыктуу жарым жылдык, үч айлык же бир айлык айлык акысын алдын ала төлөп беришибиз керек да. Бул дагы бюджет үчүн бир топ таңсыктык болуп эсептелет. Буга акча кайдан табылат мен билбейм. Бирок кечээ күнү финансы министрлиги айтып калды, бизде азыр бюджетте 90 миллиард сом акчабыз бар, таза акчабыз. Дегенине караганда мүмкүн акча бар болушу мүмкүн. Бирок жалпысынан баары бир айтсак болот, биздин бюджетте кошумча каражат ошол реформаларга же болбосо инвестицияларга, башка чыгашаларга каралган эмес. Бюджеттеги акчанын көпчүлүк бөлүгү бул айлык акы, пенсия менен эле пособияга кетет да. Ошондуктан Кумтөрдү сатабы же башка бир иштерди карап атабы, бат акча таап келиш азыр өтө оор. Биринчиден Кумтөрдүн акциясын сата турган болсо ал көптөгөн айлар сүйлөшүүлөр жүрүшү керек, чечим кабылданышы керек. Анан ал бизде эмес, чет мамлекетте сатылат. Ал механизмдери бир топ көпкө созулат. Экинчи акча табуу маселеси, бул кредит алыш керек. Кредит алуу дагы бул сүйлөшүүлөр жүргүзөт. Эл аралык валюта фонду болобу, дүйнөлүк банкпы, же болбосо Кытай менен Россиядан алабызбы, бул дагы көптөгөн убакытты талап кыла турган нерсе да. Ошондуктан мен айтат элем, азыр бюджетке реформаларга, структуралык реформа болобу, тез акча таап келүү мүмкүн эмес, ал көп убакытты талап кыла турган маселе. Ошондуктан ушундай өзгөртүүлөрдү конституция кабыл алгандан кийин, анан кийинки чакырылыштагы жогорку кеңеш келгенден кийин өткөрүш керек беле? Мен ойлойм, туура. Мүмкүн азырынча кое туруп конституциялык өзгөрүүнү киргизип, коом кабыл алып, бир тараптуу ошол президенттик бийлик болсо президенттик бийлик тарапка өткөндөн кийин ошонун жыйынтыгы менен мүмкүн структуралык, саясий, маданий революцияларды кылсак, реформаларды кылсак туура болмок. Азыр кылды, мүмкүн ар ким, ар бир бийлик өзү чечет. Алар ушуну туура деп чечсе керек. Реформа бул бир эле структуралык реформа эмес. Бизде 30 жылдын ичинде мамлекетте бардык келген президенттер, бардык бийлик реформаларды кылабыз деп ошол структуралык кана өзгөрүүлөр жасап келген. А структуралык өзгөрүү бизде эч убакта ийгилик алып келе албайт. Реформа деген 3 багыттан турат. Биринчиси бул структуралык, экинчиси маданий, үчүнчүсү саясий реформалар. Эгерде биз маданий жана саясий реформаларды жасабастан туруп, структуралык гана өзгөрүүнү жасай турган болсок, ал эч кандай мамлекетке ийгилик бербейт. Ал убактылуу гана элди мындай алаксытып, элге мынакей биз реформа жасап атабыз деген көз карашты айтышы мүмкүн, көргөзүшү мүмкүн, бирок жыйынтыгында эч кандай өзгөрүүлүк алып келе албайт. Мурдагы президенттердин дээрлик бардыгы структуралык гана реформаларды жасаган, ошон үчүн алардын бардыгынын саясаты ийгилик алып келген жок, бардыгынын тарыхы, бардыгынын тагдыры аябагандай оор болуп калды. Саясий реформа болгондо ушу
Конституция, жаңы конституциянын долбоорун даярдоо, анан башкаруунун формасын өзгөртүү, мына ушулар реформа болуп атат да, саясий реформа. Жок. Конституциянын башкаруу моделин өзгөртүп, биз президенттик бийлик болобуз деп айткан. Бул мурдагы эле кылып жүргөн ишибиздин бардыгын эми мыйзамдаштырып коёлу деген көз караш болуп эсептелет. Мисалы мен жана айтып кетпедимби? Биз 30 жылдардан бери ушул күчтүү президенттик бийликте жашап келебиз. Жана айтып кеттим, бардык маселени бизде Кыргызстанда 30 жыл бою бүт барын президенттер чечип келген. Аны бүт барыбыз билебиз. Ушул саясатты жакшы билген, саясатка аралашып жүргөн саясатчылар болобу, журналисттер болобу, баарыбыз жакшы билебиз. Бирок эми толугу менен ошону мыйзамдаштырып конституцияга киргизели деп атабыз. Бул мамлекетте башкаруу системасы өзгөргү дегенге алып келбейт. Башкаруу системасы ошол эле бойдон калды, болгону мыйзамдаштырып атабыз дегенди гана түшүндүрөт. Бул маанилүү реформа эмес. Маанилүү реформа жана мен айтып кеткендей эле мамлекетте саясий өзгөрүү болсо жана маданий өзгөрүү болсо. Саясий өзгөрүү деген эмне? Бизде бир дагы президент Кыргызстанда саясий оппозицияга эркиндик берген жок. Саясий оппозицияга чыдаган жок. Бир дагы президент өзүнө карата айтылып аткан сындарды көтөрө алган жок. Журналисттер тарабынан, оппозиция тарабынан, жарандык коом тарабынан. Бир дагы президент Кыргызстанда чогулуш эркиндигин бере алган жок. Эгерде жарандар келип тынч митинг өткөрөлү десе, мейли өткөргүлө, каалаганыңардай деп айта алган жок. Бардыгына мэрия тарабынан тыюу салат, милицияны кой берет, КГБ'ны кой берет, куугунтуктайт. Мына ошонун айынан Кыргызстанда маанилүү саясий жана айтып аткандай маданий өзгөрүү болгон жок. Эгерде мамлекетте келген бийлик өзгөчө саясий оппозицияга чыдабаса, сөз эркиндигине жана чогулуш эркиндигине чыдабай турган болсо, анда бүгүнкүдөй конституцияга киргизген өзгөрүүлөрүбүз, структуралык өзгөрүүлөрүбүз эч кандай жыйынтык бербейт. А кийинки кездерде мындай митинг өткөрүп, сөз эркиндиги дагы анча-мынча жылыш болду да, э? Болду, болду, албетте. Ар бир мамлекетте эволюциялык өзгөрүүлөр болот. Тарых, убакыт менен келген өзгөрүүлөр болот. Бизде Кыргызстанда интернеттин жардамы менен, Google'дын, Facebook'тун, Twitter'дин жардамы менен, биздин бийликтин эмес, элибиздин жардамы менен бир топ өзгөрүүлөр болуп атат. Аябагандай тез эмес, бирок жакшы өзгөрүүлөр бар. Чынында эле азыр сөз эркиндиги мурдага караганда дурус, чогулуш эркиндиги мурдага караганда дурус. Жаңы келген президент кандайдыр бир деңгээлде сынга чыдап атат. Бирок көп президенттер убактылуу чыдайт ушугачы. Анан кийин бир убакыт өткөндөн кийин эле ай булардын бардыгы тажатты деп туруп анан кийин КГБ'ны кой берет, милицияны кой берет, мэриядан тыюу салат да анан кийин бардыгын бурап кирет да. Бирок азырынча дурус деп айтышыбыз керек. Жылыш бар. Кайрадан ушул өкмөттүн курамына келсек, мына өкмөттүн курамына бир топ мындай жана 5-6 октябрда активдүүлүгүн көргөзгөн, деги эле өзүнүн жарандык позициясын көргөзүп жүргөн кээ бир кадрлар кирбей калыптыр. Мисалы Тилек Токтогазиев, Эльвира Сурабалдиева, Сыймык Жапыкеев, Максат Мамытканов ушуга окшогондор. Эмне үчүн ушулар кирбей калды деп ойлойсуз? Мына булар деле өзүн 100 күн иштептир. Мисалы Тилек Токтогазиев өзүнүн ишинин мындай 100 күндүк отчетун берип атат кечечи. Анан берки кадрлар ушундай кандай критерий менен тандалып, анан булар эмне үчүн ушул өкмөттүн структурасына кирбей калышты? Мен идеалдуу жана реалдуу эки саясатка бөлөр элем. Эгерде идеалдуу болсо, албетте мен өзүмдүн көз карашым боюнча көп нерселер башкача болмок. Мисалы өкмөткө аябагандай сапаттуу билими бар, дүйнө таануусу кенен, демократияны, эркиндикти сөз менен эмес, каны, жаны менен кабыл алган адамдардын болушун каалар элем. Бул идеалдуу саясат, менин көз карашымдагы. Реалдуу саясат бар. Реалдуу саясатта мен ойлойм, ар бир келген президент, ар бир келген мамлекеттик башкаруучу өзүнүн командасын алып келет. Өзүнүн көз карашын, жан дүйнөсүн мамлекетке башкарууга таңуулайт. Бул туура кандайдыр бир деңгээлде. Садыр Жапаров азыр президент болуп келди, өзүнүн командасын түзүп атат. Албетте, ошол эле Тилек Токтогазиевдин,
дагы башка адамдардын өкмөттө болсо жакшы болмок. Бирок бул болсо алдагы трагедия эмес. Анткени жана мен айтып кеттим, реалдык саясатта ар бир президент, ар бир мамлекеттик башкаруучу өзүнүн көз карашын коомго, мамлекетке таңуулап өзүнүн командасын түзөт. Садыр Жапаров азыр өзүнүн командасын түзүп атат. Биз коом колдодубу Садыр Жапаровду? Колдоду. 80% добуш алды. Эгерде 80% добуш алып биз ишеним бере турган болсок, анда коом азыр массалык маалымат каражаттары сындашыбыз керек. Бирок ошол эле убакта Садыр Жапаровко өзүнүн командасын түзгөнгө, өзүнүн саясатын жүргүзгөнгө, өзүнүн идеяларын ишке ашырганга биз азыр шарт түзүшүбүз керек. Мен ойлойм, Садыр Жапаров өзүнүн командасын түздү, өзүнүн саясатын ишке ашырып баштады. Сиз ошол сот реформасы дагы ишке ашышы керек деп келатасыз, ошол убакта сот реформасы кандай болушу керек? Бул аябагандай оор маселе. Бул адамдын көз карашын, билимин, дүйнө таануусун, прогрессивдүүлүгүн талап кылган багыт реформа болуп эсептелет. Биздин соттор өмүр бою президенттин көзүн карап келген. Биздин соттор эч убакта мыйзамдуулук менен адилеттүүлүктү туу туткан эмес. Алар үчүн туу тутуу бул президенттин айткан командасы болгон. Ошон үчүн көптөгөн жарандык коомдун өкүлдөрү, журналисттер, саясатчылар мага окшогон адилетсиз жапа чегип түрмөгө отурган учурлар аябагандай көп болуп атат. Жарандардын адилетсиз түрмөдө отуруусу аябагандай көп болуп атат. Мен ошол түрмөдө отуруп көрдүм. Түрмөдөгүлөрдүн 60-70% күнөөсүз. Туура эмес отурат, мыйзамсыз отурат, туура эмес статья коюлган, туура эмес провокация болуп түрмөгө камалып калган учурлар аябагандай көп. Укук коргоо органдарынын соттун катасынан бүгүнкү күндө жабыр тартып аткан биздин жарандар аябагандай көп болуп атат. Ошондуктан сот реформасы, укук коргоо органдарынын реформасы бул аябагандай принципиалдуу маселе. Сот реформасы кандай болуш керек? Биринчиси, бүгүнкү күндө мен ойлойм, сотторду тандоо кеңеши, соттун ичиндеги дисциплинардык кеңеш толугу менен тарап, алардын бардыгы ачык айкын массалык маалымат каражаттарынын катышуусу менен, жарандык коомдун катышуусу менен кайрадан куралып, ошолор сотторду кайрадан четинен тандап башташы керек. Бүт бардыгын бир күндө болбосо дагы четинен тандашы керек. Бул биринчиси. Экинчиси, сот, бардык сот процесстери ачык видеого, аудиого жазылышы керек. Эч кандай тыюу салуу болбойт. Бизде соттордун бардыгы тыюу салып иштеп атат азыр. Мынакей мен өзүмдүн сотум бар, ачык деп коет. Бирок сот келет дагы, сот айтат. Бул журналисттер көп болуп атат. Азыр аудио, видео жазууга тыюу салынат. Убактылуу. Деп туруп тыюу салып коет, болду бүттү. Ошо менен сот кайра жабык болуп калып атат. Соттун бардыгы аудио, видео жазуу менен, журналисттердин катышуусу менен ачык өтүшү керек. Бул кандайдыр бир деңгээлде сотко таза, адилеттүү чечим кабыл алууга түрткү болот. Бул да маселе чечпейт. Кичинеден түрткү болот. Үчүнчү маселе. Сотто адвокаттардын ролун карама каршылык аябагандай күчтүү болуш керек. Бүгүнкү сотто прокурор сот эмнени чечсе ошолордуку болот. Адвокаттын айтканын эч ким укпайт. Адвокаттардын ролун аябагандай жогору көтөрсөк, адвокаттар менен прокурорлор тең тайлашсын. Дагы адвокаттар өз алдынча тергөө жүргүзсүн, өз алдынча далил чогултушсун. Адвокаттарга басымды жок кылалы. Адвокаттарды бүгүнкү күндө коркутуп лицензиясын тартып алабыз деп адвокаттардын өзүн басып коюп атат. Мына ошого окшоп адвокаттардын ролун көтөрүш керек дагы ошол сотко таасир берсин. Чечим чыгарабыз деп чечим чыгаргандан кийин айлап, күндөп, жумалап чечимди бербей жатып алат. Чечим чыгаргандан кийин бир сааттын ичинде, жарым сааттын ичинде чечимди тараптарга бере турган кылып милдеттендирели. Мына ошого окшогон техникалык өзгөрүүлөрдү киргизсек ошондо сотторду кандайдыр бир деңгээлде адилеттүүлүк көбөйө баштайт. Кайсы учурда соттор жабык кетет? Биздин мыйзам боюнча соттор эки гана учурда жабык өтүшү керек. Биринчиси, кандайдыр бир деңгээлде интимдик сотто маселе карала турган болсо, мисалы жанагы зордуктоо маселелери, үй бүлөдөгү чатак маселелер каралса ошол учурда. Экинчиси, кандайдыр бир жашыруун адамдардын бири бири менен жазуулары боло турган болсо ошол жашыруун бөтөт. Бизде мынакей мен бир гана далил келтирейин, мына Койташ окуясы боюнча биздин сотубузду Сооронбай Жээнбеков
анын соттору жана укук коргоо органдары 1,5 жыл жабык өткөрдү. Эмне менен шылтоолоп жабык өткөрдү? Ирина Карамушкина менен анын бир досунун бири-бирине жазган каты бар экен. Ошол кат бул жеке кат, бул сыртка чыкпаш керек деп ошол шылтоолоп сот чечим кабыл алып туруп сотту жабык кылып ташты. Муну ошого окшогон болбогон нерсе менен соттун бүт барын жабык кылды. А закон боюнча жабык ошол экөөнүн бири-бирине жазган каты сотто каралып атканда гана жабык болуш керек болчу. Бул биринчиси. Ошол эле процесс учурунда. Ошол эле процесс учурунда соттун баары эмес, ошол экөөнүн гана жазылышы болгондо. Же болбосо атайын кызматтын кызматчылары катышып, аябаганда чоң жашыруун сыр болушу керек. Эч кандай жашыруун сыр жок. Алдыдагы соттун баарын жапыштады. Эмне үчүн жабык кылып атат? Анткени бир дагы далилдери жок. Бизди күнөөлөгөнгө, бизди каралаганга бир да далил жок. Ошол далилди жашырыш үчүн алып туруп соттун баарын жабык кылып таштаган. Ошо менен баарыбызды 15-20 жылга соттойбуз деп аракет кылышкан. Азыр дагы жакшы жаңы билик келгенден кийин Садыр Жапаров массалык маалымат каражаттарынан айтып, соттун баары ачык болуш керек деп. Ошондон кийин гана сотубуз ачылды. Мына ошо окшогон акмакчылыктар, акылсыздыктар, зөөкүрлүктөр биздин сотубузда ал күнгө чейин жашап келатат. Мына конституция долбоору жогорку кеңешке өткөрүлдү деп атат. А сиз болсо ошол ачык айкындуулук, адилеттүүлүк болсун деп атасыз. Ачык айкындуулук ошо азыртан эле болбой атпайбы? Жогорку кеңештин конституциянын долбоору ушул илине элек коомчулук болсо ошол талкуудан кийинки конституциялык кеңештен кийинки долбоорду көрө элек. Туура. Мында да конституция деген бул биздин баарыбыздын мамлекетте кантип жашайбыз? Эрежебиз. Кандай кылып бири-бирибизге мамиле кылабыз? Мамлекет менен жарандардын ортосундагы мамиле. Мамлекет элге кандай мамиле кылат? Эл бийликке кандай мамиле кылат? Мына ушул эреженин бардыгы конституция болуп эсептелет. Ошол бардыгыбызга тиешелүү эрежени азыркы күнгө чейин конституциялык кеңеш менен жарыя кылбай атканы, мен ойлойм, бул туура эмес жана акылсыздык болуп эсептелет. Жогорку кеңешке бердикпи же башка жака бердикпи ал маанилүү эмес. Ал бүттү алып туруп жарыялап чыташ керек болчу. Жарыялабай отурганы бул конституцияны келечекте легитимдүү эмес кылганга, процедураларды бузганга жана келечекте жарандардын бул конституцияга каршы чыкканга бир топ негиз түзүп коюшту. А эми ушул конституциянын долбоорунун кабыл алуусу кандай болот? Эми талкуу болушу керекпи? Адатта мен жана айтып кетпедимби, конституциялык кеңешме ишти бүткөндөн кийин биз мынакей иштеп чыктык деп туруп эле жарыялап койсо коом талкуулап жатып калмак чуручуу болуп бардыгы. Ар нерсени айтып жашырып кармап отурганы бул күндөн күнгө коомго аябагандай көп нааразычылык жаратып каршылык да жарата баштады. Эми жогорку кеңешке алып киргенден кийин ал кандай талкуу болот? Мен аны билбейм. Бирок эми жогорку кеңешке алып киргенден кийин баары бир жарыя болот да. Жогорку кеңеш талкуулап атканда ал элге чыгат. Бирок мөөнөтү кыскарып калат бир топ. Дагы ал дагы коомчулук тарабынан бир топ нааразычылыктарды жаратат. Баары бир парламент аны сыртка алып чыгат. Баары бир коом билет. Аны жашырып эмне кылат? Андан көрө жашырбай коомго аргытып койсо, коом талкуулап отура бермек азыр. Биз эми ушул мамлекет башчыдан өкмөттөн эмнелерди күтөбүз? Биз ушул көп ушул убакка чейин сындап келдик. Анан эми дагы эле ошол үмүт бар да баарыбызда эле. Эми эмнени күтөбүз алардан? Бизде коом дайыма айтат. Үмүтүбүз бар, үмүт кылалы, өзгөрүүлөр болушу мүмкүн деп. Өзгөрүүлөр үмүт кандайдыр бир реалдуу көрсөткүчтөргө таянат. Илимпоздор, саясатчылар, саясатты жакшы билген адамдар дайыма биз алдын ала айтышыбыз керек. Бул кетип аткан жол туура эмес. Бул туура деп жана мен айтып аткандай конституцияны бүттүбү? Жарыялаш керек. Бул дүйнөлүк практикада, аны жашыра турган эч нерсе жок. Ошондуктан биз алдын ала эле айтсак болот. Бул туура болуп атат, бул туура эмес болуп атат деп. Конституцияны жарыяланбай жатышы туура эмес. Кайсы бир программалардын иштелип чыкпай атканы туура эмес деп. Бирок сиз айткандай эле майла жок, жаңы бийлик келди. Жаңы бийликке биз мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Чыдап, сындабай карап турушубуз керек жана
kandaydır bir ümit artıp turuşuğuz gerek. Karap turalı bardığı jakınkı aylarda, jakınkı kündördü biline başlaydı. Ошол сиз дагы ошол президентке талапкер болдуңуз эле ошол кезде президентке талапкерлер менен жолугушууда өздөрүн программаңыздарды айтып аттыңыздар, ойлоруңуздарды билдирип аттыңыздар. А азыркы ошол президент болуп шайланып келген Жапаров ошол талапкерлер менен иштешеби, жолугушуу өткөрүп же ошол талапкерлерди тартып, мисалы сиздин программаңда ишке ашырууга ошо кандайдыр бир өзү кызыктар болуп сиздерди сиздер менен кызматташат деп ойлойсузбу? Массалык маалымат каражаттарынан Садыр мырза бир топ жолу айтты. Инаугурациядан кийин ошол кандидаттар менен чогулуп сүйлөшөм деп. Мен ойлойм, бул жакшы маданият, жакшы традиция, эгер ошону жасаса. Эми азырынча чакыра элек. Эгерде чакырса барабыз, мен жеке өзүм барам. Өзүмдүн ойлорумду айтам. Эгерде кеңеш сураса, кеңешимди берем. Сураса, сурабаса, эч убакта барбайм. Эч нерсе сурабайм, эч кандай кызмат кылбайм. Бирок мен бир нерсени билем, мамлекет башчы болуп келгенде чакырса, көп саясатчылар барат. Колунан келишинче жардам бергенге аракет кылат. Ал жаңы келген президентке, Садыр мырзанын өзүнө байланыштуу маселе. Демек ошол эл деле ошо биз деле мындай азыр үмүт кылып ишенип ошо дагы эле бир жакшылыктарды жакшы нерселерди күтүп атабыз да. Эми үмүт деген бул маанилүү да баары бир адамбыз бардыгыбызда үмүт бар. Бирок азыркы процесстерди карап туруп мен алдын ала айтат элем оор болот. Мен Кыргызстанда маанилүү өзгөрүү боло турган себептерди кадамдарды азырынча көрө элек. Экономика, саясат, социалдык абал, тышкы саясат, бюджет аябагандай оор абалда. Мына ушул фондо элге үмүт берүү жакшы, бирок аны аткаруу өтө оор. Азыркы келген бийлик 10 тонналык, мисалы Садыр Жапаров экөөбүздүн салмагыбыз менин оюмча бирдей эле, 70 килонун тегерегиндебиз, 70-80 килонун тегерегинде. 70-80 килолук адамга 10 тоннаны илип койгондой болду да. Ошону тартуу аябагандай оор болот. Ал жүктү тартуу үчүн команда керек. Болгондо дагы мыкты команда керек. Эгер ошол 10 тоннаны тартам десе, анда 10 тоннаны тарта ала турган команда болуш керек. Андай команданы мен азырынча көргөн жокмун. Ошондуктан 10 тонна жүктү тартуу 80 килолук адамга мен ойло мүмкүн эмес. Бул жакынкы убактарда кайрадан оор кесепеттерге алып келиши мүмкүн. Рахмат анда, ушуну менен маегибизди аяктайлы. Урматтуу Политклиника медиасынын көрөрмандары, окурмандары, серип берүүсүндө биз азыркы өкмөт, өкмөттүн курамы жана биздин болуп жаткан иштер тууралуу сөз кылдык. Биздин студияда мейманда Жогорку Кеңештин экс-депутаты Равшан Жээнбеков болду. Берүүнү мен Айгүл Бакиева алып бардым. Саламатта калыңыздар.